Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги жакыр жашаган жана аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө социалдык келишимдин негизинде бир жолку социалдык жардам көрсөтүү жөнүндө токтомдол борунун өлкөнүн аймактарында ишке ашырууда. Район шаарларда социалдык келишим аркылуу колдоо алган үй-бүлөлөр түн туруктуу жумушу жана чакан ишкердиги түзүлүп, оор турмуштук кырдаалдан чыгууда. Кененирек Алтынай Шабидинова айтып берет. Өзүм Тажикстандын Мургал районунан келгенмин. 2012-жылы көчүп келгендим. Анан кыргыз жарандыгын алып, ушунда Исламберди Мамытов мындан 10 жыл мурда Тажикстандан өз мекенине келип, туруктуу жумушу жок үй-бүлөсүн багууда кыйналып келген. Ал кыргыз жарандыгын алган соң 4 баласына мамлекеттен үй-бүлөгө көмөк жардамын алып келгендигин айтат. 2022 жылдын соңунда социалдык келишим аркылуу кайтарымсыз 100 000 сомго чакан ишкердигин баштап, учурда үй-бүлөсүн да багып, айына жакшы киреше таап калгандыгын айтат. Мен 5-6 ай мурун төлөк пул алып жүргөнмүн. Ана президентибиз Садыр Жапаровдун баягы буйругу менен 100 миңден алып жеке ишкерликке ушу пособияны ордого бир тарымсыз 100 миңди алууга ниеттен жаздым эле. Ошону берип, Кудай кааласа мына 4 айдан бери бир аз акт түшүрүп алып, ушуну сатып иш кылып жатам. 7 миңге алдым, 3 миң баягы майда расходтор менен болду да. Ошентип мына 4 айдан бери Кудай кааласа жакшы иштер кетип жатат. Бала чыкканда мындай айткенде кеңири тиригилик менен жеке өзүмдүн ишим да иш ордум да болду. Кудай буюрса мынан буяга дагы көбөйтүп калкка ашуу кызмат кылуу менен тиригилигибизди дагы тереңдетүүгө аракет кылып жатабыз. Социалдык келишимдин негизинде Кызыл Кыя шаарында дагы бир аз камсыз болгон үй-бүлөнүн социалдык материалдык абалы жакшырып, кирешеси көбөйдү. Ак жол Калматовдун 4 баласын алган жөлөк пулу бир жылына 60 000 сомду түзгөн. Бирок ал күнүмдүк оокатына сарпталгандыктан билинбей да калган. Социалдык келишим долбооруна арыз берип, 100 000 сомдук сертификат ага каалаган жумушун баштоого жардам берди. 117 000 мал алдык, ал туу берди. Анан азыр күнүгө 10 литрден балдарыбыз ичет, ашканыша сатып базарга 50 сомдон сатып атат. Күнүгө 500'den киреше кирет. Күнүгө. Малыбыз көбөйүп атат дагы, жылдан жылга көбөйтүп дагы салым малдарды көбөйткөнгө ойлорубуз бар. Фермерликти бүткөнмүн өзүм. Ошол малды көбөйтүп Кудай кааласа ошо. Өкмөткө рахмат, чоң рахмат. Кызыл Кыя шаарында 2022 жылда 16 жашка чейинки жашы жете элек балдар үчүн үй-бүлөгө көмөк жөлөк пулун алган аз камсыз болгон 50 үй-бүлө тандалып алынган. Маалым болгондой, Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык коргоо жана миграция министрлиги менен макулдашуудан кийин бир жуманын ичинде бул үй-бүлөлөргө эмгек потенциалын ишке ашыруу жана кыйынчылыктан чыгуу үчүн 100 000 сомдон бир жолку социалдык жардам көрсөтүлгөн. 2022 жылы биздин Кызыл Кыя шаарында үй-бүлөгө көмөк алуучулар санынан 50 жаранга социалдык жардам көрсөтүлдү. Кайтаруусуз. Бул жарандарды биз мэрияда атайын комиссия түзүлгөн, ошо комиссияда каралып, долбоорлордун сунуш долбоорун карап туруп, ошо жактырган долбоорлордун негизинде иштер жүргүзүлөт. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көргөндөй ийгиликтүү болуп атат ушул долбоорлор. Мамлекеттен колдоо алган шаардагы 50 үй-бүлөнүн арасында 6 баланын энеси Адина Мавлянова да бар. Буга чейин тегүүчүлүк өнөрүн өстүрүп, ишкердигин жүргүзүп кетүүгө жетиштүү каражат таппай келген. Ал эми жөлөк пул балдардын тамак ашына гана жетчү. Былтыр социалдык келишим долбооруна катышып, мамлекеттен колдоо тапкан. Анын арты менен 100 000 сомго 2 тигүү машиналарын жана кездеме сатып алып, ишкердигин баштаган. Азыркы кезде кызга сеп даярдап, буйрутмалар менен иштеп, ай сайын тапкан кирешеси улам өсүдө. Алдыда чакан тигүү цех ачып, кыз келиндерди жумуш менен камсыз кылууну максат кылган. Анан баякы ручной эле машинкаларда тигип жүргөнмүн. Буга чейин дагы эми көп эмес, кичине-кичине өзүмө төшөк, подушкаларды тигип жүргөнмүн. Ушул 100 000 сом кайтарылса акча сунушталды, анан талабыма туура келди. Мына жөлөк акчадан көрө кирешеси жакшы экен, жакшы болуп атат. Дагы буюрса пландарым бар, мындан дагы чоңойтуп, дагы машина кошуп, кыздарды жумушка алып, дагы башка нерселерди тигип
дегенде ушундай пландарым бар. Чынара Туматова да социалдык келишим аркылуу чакан ишкердигин ийгиликтүү жолго кое алды. Азыркы кезде 2 адамды жумуш менен камсыздап, торт бышыруучу кондитердик цехти ачкан. Ал даярдаган таттуулар шаардагы дүкөндөрдө сатылып, күн сайын кардарлардын саны да көбөйүүдө. Бизде көпчүлүк заказ мында бенто торттор болуп атат. Бул өзү 2 адамга расчетный. Мына бенто торттор. Азыр бизде хит болгон торттор ушунан. Биз ушунан көп чыгарабыз. Ага дүкөндөргө таркатамын. И андан чыгарадыган заказ торттору. Мен основном чоң торттор жасаймын. Да торттору сүрөттөрдү түшүрөмүн. И плюс заказ берсе, кондитер кыздарга өзүм чыгарып берем сүрөттөрдү чыгарып. Аталган социалдык келишим долбоору 3 жылга эсептелген. Бул мезгилде колдоо алган үй-бүлөлөр жеке бизнесин ачып, жөлөк пулга муктаждардын категориясынан чыгарылат. Аз камсыз болгон үй-бүлөлөр менен мамлекеттин ортосундагы келишим дагы уланып, Кызыл Кыя шаарында быйылкы жылда 40 үй-бүлөгө берилүүсү күтүлүүдө. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары.